Kamera sıra etsem onu da. Siz özünüzü kanday uçurda baktı bu sesiz? Sen yok yerde. Ben kanday cevap verdim. Sizin cevaplarınızda nilgü alıp... Sen Nurbek'ten başkanın genişini okumaysın da. Cevukasın mı? Oğazım, zakasına yarmaşıp. Etekine yarmaşıp be. Süleyman'ın çoğun atadayı ulatı var ya. Sekin dersin, öyleyim. Endige jeti atanı biliyorum anilu. Sen jeti atanı bilesin be. Kaş Kasımbek, özün jönünde bine aytıp bere alasın. Menin atım Kasımbek Berzakulov. Men negizi birinci klasımdan maz aytıp baştagam. Oşondon agайларга кошулуп маз айтып калдым. Өзүңүздү сүрөттөй бериңизчи. Адам өзүн өзү сүрөттөш кыйын менимче. Бирок балдарга элестүү болуп сүрөттөш үчүн мынтип айтам. КАМАЗдын машинесине Запорожецтин күзгүсүн чаптап койгондой кулагым бар. Алдагы делдейип турат. Астын кырды албайып, үстүн кырды албайып деп манасты айтылганда эриндер Кудайга шүгүр, кенен чонун. Оро-оронун озу шоро дегенде болуп сакал мурут баскан, анысын да агарлап калган. Үнү корулдап өгүз өкүргөндөй чыккан, аюу акыргандай чыккан. Бир көргөндө, бир укканда үнүн таанып ала тургандай киши мен деп коет элем. Сен азыр өзүңдү кичинекейим деп ойлойсуңбу же чоңдордун катарына кошосуңбу? Кичинекейим деп ойлойм. Сүйлөгөнүң чоң атадай улутпайбы? Өзүңүздүн чоңойгонуңуз качан түшүндүңүз эле? Чындап келгенде бала кезде тескерисинче өзүңдү чоң деп эсептейсиң. Сен деле азыр ушинтесиң да. Өтө чоңоюп чоң кишилердей акыл калчап жүргөндөй, чоң кишилердин акылынан сенин акылың көптөй элестей берет. Бир чоң музыкант айткан экен да, мен бала кезде башкаларды теңиме алчу эмесмин дейт да. Анан кийин мен анан Моцарт бар деп ойлочумун дейт. Анан бир аз эскире баштагандан кийин Моцарт анан мен бармын деп айта баштадым дейт. Анан толук акылым жеткенде Моцарт эле бар деп калдым дейт да. Ансыңар мындай бала кезде өзүңдүн өзүңө болгон ишеним аябай күчтүү болот. Мунун өзү жакшы нерсе, алдыга ишеним көп болот, келечекке болгон ишеним көп болот. Тескерисинче ошо бала кезде мен чоңмун деп эсептейсиң да. Чоңойгон сайын өзүңдүн кемчилигиң көрүнө баштайт. Акылың толгон сайын көп нерсени үйрөнө элек экениң билине баштайт. Тескерисинче ошол көп кемчилигим бар дегенде сен чоңое баштаган болосуң. Сен апаңа жакшы көрөрүңдү кантип билдиресиң? Мен апама кичинекей кезимде жакшы көрөм, мен сизди жакшы көрөм деп айтчумун. Азыр болсо айта албайм. Азыр бүт дүйнө көрүп турат да сени. Ошонун ичинде апаң карап отурат. Балам чоңоюп калыптыр деп атабы же сени жакшы көрөм деп айтат бекен деп күтүп атабы. Мисалы апаңа айтып көрчү, апа сизди жакшы көрөм деп. Айта аласыңбы? Ооба. Кана? Апа, мен сизди жакшы көрөм. Өмүрүңүз узун болсун, бактылуу болуңуз. Агай, апаңызга жакшы көрүүңүздү көп айттыңыз беле? Жок, азыр да айта албайм. Аялым балама ушинтип айтып турду да, мен кичинекей балабыз. Дайым апа, мен сени жакшы көрөм, апа сени аяйсың дей берет да. Күнүнө 10 жолу болсо 10 жолу, 20 жолу болсо 20 жолу. Анан кийин чоң баламан сурап атат да. Сен ушинтип айта аласыңбы десе, айта алам дейт. Анан кийин кана айтчы десе айта албай күлүп атат да. Анан атаң тартпай калып, эмнеге айта албайсың десе, балдар кыйын да азыркылар. Апа дейт, экстраверт, интроверт дегендер болот дейт. Бирөө оюндагысын ачык айтат, бирөө оюндагысын айта албайт, тартынат дейт да. Мен ушундай тартынчаак болуп өскөнмүн бала кезимен. Жакшы көрөм дегенди айтыш кыйын, аны мамиле менен, иш менен билдиргенди жакшы көрөм да. Ошон үчүн апама деле азыркы күнгө чейин деле ал тургай көп сүйлөшпөйм, кээде таарынат, дайым чалып турбайсың дейт. Мисалы
Ondan kiyin jaŋlık çok bolsa emnege çalam dep oylanıyorum. Birok köp aytıp turgandarga suktanam. Sözsüz ele aytılış kerek emes. Kupuya saktala turgan, oşonço kupuya saktalgan sayın anın kasiyeti arta turgan nerseler bolot da. Sen üçün bakıt degen ne? Ынтымакты болсо, урушталаш болбосо, бир-бирин жаман көрүү болбосо, ошонун баардыгы жакшы болсо бактылуулук болот. Сиз өзүңүздү кандай учурда бактылуу сезесиз? Көңүлүң каалаган нерселердин болуп турганы, жок дегенде жарым-жартылай ниетиңдин аткарылып турганы, анан ырчыры жок дүйнө. Вакыт бул колго кармалбай турган, көңүлгө сезиле турган нерсе деп ойлойм. Эми бул нерсени айтыш кыйын. Вакыт деген нерсе кандай экендигин вакытты сезиш керек да. Эң чоң вакыт бул баланын жити. Баланын жити болгондо да сен де чоңоюп калган баланын жити эмес. Кичинекейде кымыркайдын жити. Мен 5 балам бар, бирок ушу баланын жити дегенди 4-чү кызымда билдим да. 4-чү, 5-чү балдарда анан кийин баланын жити эмне экендигин билдим. Беркилерде өзүм деле бала окшойм. 40'ка чейин эле бала болуп жүрөрмүн өзүм деле. Эми баланын жити эмне экенин билдим да. Баланын жити мындай вакыт менимче табыш кыйын го. Кээде ушу кичинекейимди кармап, кучактап отуруп түбөлүктүүлүк деген нерсе болсо, ушул учур болсо деп элестетип кеткен учурлар болот да. Sen tez çoğayıp çoğun kişi olgun gele mi? Aa. Nege? Tez çoğayıp çoğun kişi olup, elge kızmat kılış gerek. Maksatına batjetti hareket kılış gerek. Bala keste bardık üçün toylanıp da, tez ile çoğaysam da oşon üçün atasının ötügün giyip alıp, atamday olsam da tez çoğaygım gelet dep oylanı öğret, bırak жаш өткөндөн кийин кайра өз орду менен болсо дейсиң. Сиз балалыгыңызга кайтып барыңыз келеби? Балалыктагы айыл башкача болчу, биздин айыл. Азыр айылга барам, башка бир айылга келип калгандай болом да, башка жакта жүргөндөй болуп калам. Себеби биздин балалык кездеги түшүнүк жок, биздин балалык кездеги курулуш жок, бардыгы өзгөргөн. Биздин балалык кездеги эч нерсе калган эмес. Эч нерсе калган эмес. Ал биздин элесибиз деле калган. Агай, сиздин жашоодо алган эң маанилүү сабагыңыз? Оор суроо экен да. Эч кимди кектебеш керек. Себеби бүгүнкү жамандашып аткан, урушуп аткан адам менен эртең дос болуп калышы мүмкүн. Бүгүн дос болгон адам менен эртең душман болуп калышы мүмкүн. Бирок досуңдун да, душманыңдын дагы жасаган мамилелеринен сен сабак алып кете беришиң керек. Пайгамбарыбыздын бул тууралуу атайын хадиси бар. Бир кезде аны ыргы да салдык эле. Айткан сөз болсун дээриңде, досуңа катуу берилбе, кас болсо бир күн кан десең достугу чыгып төгүнгө. Каска да катуу каршыкпа, дал ошол нерсе сыңары абал ким мүмкүн бир күнү анын дос болуп чыгары. Жасаган адамдын жасаган мамилесинен дос, тууган, жакын, алыс, душман дегенден эмес, ар биринин жасаган мамилесинен сен сабак алышың керек. Кудай сага жолдо жаткан ташты дагы жөн эле кезиктирип койбойт да. Күнүгө көрүп аткан нерселериңдин бардыгынан сабак алышың керек. Бир чоң сабак болду да ушул эле деп калбаш керек. Ар бир ирмем, ар бир көргөн нерсе турмушка сабак болуп бериш керек. Сени менен бүгүн отурганыбыздын өзү мага сабак болуш керек. Сага сабак болуш керек, бизди көргөндөргө сабак болуш керек. Дайыма чоңдор сага кандай кеңешин айтат? Эсиңде калган эң маанилүү кеңеши кайсы? Мага эң маанилүү кеңешин Нурбек агайым берген. Жаң келгенде Манасатта олтурганда агай айтканда мага, Касымбек, сен Манас айтып өмүр бою Манас айтып кетесиң дегенде, ооба, мен чек араны кайтарып атып Манас айтып кайтарам. Чек арадагы аскерлерге дагы дух берип, намыска күйлөп, үндөп,
Демек калтырбайсың. А. Эмнеге жети атаны билүү маанилүү? Бул тууралуу көп айтылат. Жети атаны билиш эмне үчүн маанилүү? Биринчиден эл чакан болгон үчүн бизде. Кыргыз чакан эл болгон үчүн кан бузулуп кетпеш үчүн такташкан. Жети тага чейин кыз алыш, кыз беришкен эмес. Бул илимде такталган нерсе. Экинчи бир маселе бар кыргыздын ишеминдеги каргыш дагы, алкыш дагы жети тага, жети муунга кетет дейт да. А сен жети таңды билесиңби? Аа, билем. Айтып берчи. Мен өз атам Мұратбек, Бердіқол, Абдывали, Еркебай, Примберди, Аккозу, Кутмат. Жетинчи атам Кутмат. Кайсыл урудан буласың адашонда? Биздин эң чоң уруу Саяк. Сиз мага кандай кеңеш айтат элеңиз? Сенден кеңеш алыш керек, кеңеш айтпай эле коюш керек. Кажыбай турган кайрат керек. Демек бир нерсеге берилдим, мисалы Манас айтам деп атасың. Бардык жерде айтып жүрүш керек. Сураган эле жерде айтпастан Манасты өзүң талап кылып айтышың керек. Тең туштарыңдын арасында отурган чөйрөдө башка жер, бардык жерде Манас жөнүндө сөз кылып жүрүш керек да. Менин кеңешим Манасты дайым бардык жерде айтып жүр. Мага эмне кеңеш айтасың ошондо? Сизге кеңешим көп шакирттерди тарбиялоо керек. Ошолор кийинки келечекти ойлой турган кылып. Кийинки шакирттер мисалы Манасты таштабагыдай болуп өмүр бою айтып алар да шакирт дайындаганга үйрөтүш керек. Агай, силерге чоло алыбыз силерге. Чоло алы, кийин мактанып жүрөм да мен да. Касымбек менен тыштым эле деп.